Кемпирабадты берип койгонубуз аскер келсин, эми ушул Кемпирабадты бербе дегендердин баарын соттотуп кирсек, эмне деген кыргыз эл болобуз анда? Украиндар кандай согушуп атат, орустар кандай согушуп атат, Газада кандай миллиондогон адамдар, жаш балдар өлүп атат. А биз Кемпирабад келсе унчуга албайбыз. Кемпирабадты бербе дегендерди монтип, боотуп, кыйнап, сот залына алып келип койсо дагы унчуга албайбыз. Эмне деген эл болуп баратабыз анда? Эмне деген журтпуз анда? Давайте каршы туралы, бекем туралы. Эгер кылмыш кылса, мен өзүм кечирим сурайт болчу, баягы эки укам кечирип кой, ушинтип жаңылып жазыптым деп. Мен кылмыш кылган жокмун. Акчаны алган ушулар. Мына иштин ичинде материал бар ошондой. 600 миллион, аны үчү 200 миллиондон бөлүп ал деп. Биз аны унчукпай эле келдик, кайтпай эле. Аны керек болсо Жапеков териштирген да жок, сураган жок. Андан башка да маалыматтар толтура. Лондондо отуруп батышчы Максим буларды башкарып отурат. Биз эмес, биз батышчылар эмеспиз. Биз мекенчилдерибиз болгонбуз. Кемпир пикир айтканыбыз үчүн. Ошон үчүн, балдар, күч менен зордоп чыгарам десеңер, чыгара аласыңар, бирок ошондой токтом чыгарып берсин, күч менен чыгарып. Ошондо чыгабыз. Анан жөн эле чыгып кетти, ойноп кетип, чыгаргыла муну деп койсо, аткарбагыла, мыйзамсыз чечим. Бизге кол жеткизип.